Белгилүү болгондой, жакында эле Оштон Баткен облусундагы аскердик бөлүктөрдүн бирине машыгуу үчүн бараткан жоокерлер жол кырсыгына кабылып, 28 адам ооруканага жеткирилген. Буга чейин дагы Көк Тала, Пүлгөн участокторунда оор жүк ташуучу унаа оодарылып кетип, эки тургун каза болгон. Аталган жерде жол кырсыктары акыркы учурларда көп катталып жаткандыктан, Өнүгүү Прогресс фракциясы бүгүнкү отурумунда тийиштүү министрлик менен ведомстволордун өкүлдөрүн чакырып, маалыматын укту. Жыйындын жүрүшү туурасында кабарчыбыздын материалы. Ош Исфана Баткен жолунун Көк Тала Пүлгөн жолунда акыркы 4 жылда 30дан ашык жол кырсыгы катталып, анын ичинен 13 адам каза табып, 80ден ашык адам ар кандай жаракаттарды алган. Кыргызстанда бир жылда жол кырсыгынан 65 адам каза табат экен. Анын 13ү дал ушул Ош Пүлгөн жолуна туура келет. Эмне үчүн дал ушул участокто жол кырсыктары көп катталат жана өкмөт эмне үчүн тийиштүү чараларды көрбөй жатат? Ушул маселени бүгүн Өнүгүү Прогресс фракциясы өзүнүн отурумунда алып чыкты. Өткөн жумада Кадамжай шаарынын кире беришинде оор жүк ташуучу машина оодарылып кетип, жергиликтүү эки тургундун өмүрү кыйылган. Андан көп өтпөй эле Оштон Баткен областындагы аскердик бөлүктөрдүн бирине машыгуу үчүн бараткан жоокерлер жол кырсыгына кабылып, 28 адам ооруканага жеткирилген. Кадамжай шаарынын жашоочулары жол кырсыктары көп катталып жаткандыктан, тийиштүү чараларды көрүүнү талап кылышып, нааразычылык акцияга чыгышкан болчу. Буга байланыштуу бүгүн Өнүгүү Прогресс фракциясы өзүнүн отурумуна тийиштүү министрлик менен ведомстволордун өкүлдөрүн чакырып, жол кырсыктарынын себептерин угушту. Ошол спусктан эми баягы кудай сактап келатат, дагы поворот аябай тар, и ошол эле убакта жанагындай тормоз кармабай калган машина болсо, ошол жерде мектеп бар экен, мектептин түз эле экинчи этажына кирип кете турган коркунуч бар экен. Көк Тала Пүлгөн жолундагы жол кырсыктардын чыгышынын себебинин бири катары андагы жол тоодон ылдый түшүп келип эле чукул кайрылыш болуп калган. Дал ошол кайрылыштагы үйлөрдү оор жүк ташыган жана май ташыган унаалар бир нече жолу кагып, короого чейин кирип кеткен учурлар болгон. Транспорт жана жолдор министри Жамшитбек Калилов жол кырсыктары болгондон кийин абалды көрүп, эми ал жакта кошумча светофорлор жана тосмолор коюлат деди. Үйлөрдү коргоо үчүн бетон тосмолорун долбоорун берди. Кадамжай шаарынын экс мэри Асанбай Пазылов акыркы 4 жыл аралыгында 30дан ашык жол кырсыктары катталып, анын кесепетинен 13 адам каза болуп, 80ден ашык адам ар кандай жаракат алгандыгын айтты. Дуганы жасап, дуганы жасайбыз деген проектте болчу, туурабы? Проектте болчу, жасалган эмес. Асанбай Пазылов жол куруудагы долбоорлорду иштеп жаткан адистерди профессионал эмес деп, Транспорт жана жолдор министрлигинин ишин сынга алды. Баткен областы боюнча жаңы жол бүткөн менен канча авария болду, канча адам талкаланды. Жок, нормальный бир предложение бере албайт, потому что тупой, башы жок. Үйдө отуруп, барып туруп, Россияда көчө шыпырыш керек алар дагы. Транспорт жана жолдор министрлигинин билдирүүсү боюнча, жол кырсыгынын чыгышына айдоочулар өздөрү күнөөлүү экен. Бирок эл өкүлү Исхак Масалиев айдоочуларды күнөөлөөдөн мурда өкмөт тийиштүү чараларды эбак эле көрүш керек эле дейт. Вице премьер барып, ушу тапшырма берет, светофор койгула деген. Уят эмеспи? Аны ошо райондун акими деле айтып койсо болот, өзүңүздүн кызматкерлериңер айтып койсо болот. Вице премьер барып, төрт светофор койдуруп келди, рахмат дешибиз керекпи? Кыргызстанда жылына жол кырсыктарынан 65 адам каза болсо, анын 13ү Кадамжай районуна туура келет экен. Андыктан эл өкүлдөрү жол кырсыктары көп катталып жаткан Кадамжайдагы бул участоктогу абалды тезинен чечүүнү өкмөттөн талап кылышты. Көп эле жерде перевал бар, бирок ушунча чукул 15 километр жерде ушунча жол кырсыгы катталып, ушунча адам набыт болуп, ушунча адам жаракат алып аткандан кийин, значит, бир жери туура эмес да. Ош Баткен Исфана жолунун долбоорун иштеп чыгууга дал өзү министр катышкан экен. Эл өкүлдөрү бир айлык мөөнөттүн ичинде бул долбоорду кайрадан карап чыгып, кошумча альтернативалуу жолдун курулушун талап кылышты. Ал эми буга чейин жолдун курулушу боюнча иштелип чыккан долбоор боюнча прокуратура тергөө иштерин жүргүзүшү керек экендигин айтышты. Изат Шугуралиева, Бекжан Камзаев, «Сентябрь».